Eğer sizler taza su filtrini koydurmuşunuzdan gerek bolsa, Bialux kampanyası sizlerin hizmetinizlerde su filtreleri kaysa memleketlerden gelir? Bu, na 3 filtre bu. Kısa'dan gelir. Bu ne? Tayvan. Tayvan'da? O, hazır aksiyonundan 30 aparatla 25 milyon bağ koyduk. Amansızlar Burmatto, Tezkavar kanalının görücüleri, Calpı Cürttaşlar, salamatsızlar mı? Sizler uyumuzdurgu taza su kirgizgen bolsanızlar, filtreden ötkün taza su içip catasızlar mı degi? Kanday su içip catasızlar. Belki taza su kirgizgen bolsanızlar, filtre koyduraya elek bolsanızlar gerek. Bana uşunday taza su filtrelerin koydurgan sizlerden cakın tanıştarınızlar bolsa, bir suraştırıp körümüzdür ele, bu taza sudan, filtreden ötken taza suunu içkende anın tasiri, anın tazalığı sizlerge kadim gideyi sezilet, bilinir. Oşul tanışlarınızlar sizlerge bunun paydalılığın abdan cakşıklı o ayıp verir. Eğer sizler taza su filtrini koyduruşunuzdan gerek bolsa, Bialux kampanyası sizlerden hizmetinizdir da, dalışınday su filtrelerin Bialux kampanyasının negizli ölçüsü caş, ceke işker, Nurbek Mirza kızmatınızdardı kılıp, aitkan yerinizdirge koyup verin. Men anı efirge çakırayın, sizlerge tanıştırayın, sizlerge kızıktı olgan bardık sıra olurgu cevap alıp verin. Bul darek o şağrı. Nurbek Mirza, geliniz. Assalamu aleyküm. İşler cakşı inim. Taksir rahmat. Bol vata. Çarçava işte vatasın var. Taksir şükür. Su filtrelerde patıratıp koyu vatasın var. Patıratıp koyu vatasın var. Kayaklarına koyu vatasın var. Biz... Batken, hoş, Jalavat oblası boyunca koyuyoruz. Ama şunda ile Bişkek'te de bizim master ballar var. Bişkek'ten de klientler çıkartat, alacak kadar koyu berdi ağız. Alacak kadar koyu berdi ağız. Ha, ne gizli taza su filtrelerin koyu tarmağında, bu tarmakta işleyenin gerekiyle kaç yıl oldu? Bu yıl 3. yıl ketotat. Ben özüm 3 yıldan beri işteyim de o filtre boyunca. Bu kadar başka kampanyalarda işledik. Çok kampanyalarda işledik. Boşal alacaktan opt alıp, anam buyursam da bir yıl bolayında kaldı, özüz can kampanya açganımızdan, Bialux'da başladı. Bialux kampanyası. Aa, bu aparatlar, su filtreleri, kaysa memleketlerden gelir? Bu, na 3 filtre bu, Türkiye'den gelir. Aa, bu filtre bu, Tayvan'dan. Bu ne? Tayvan. Tayvan'dan? Ova. Bu can okşaydı ha? Ova, bu can geldi bizge. Ötkende çok öyle ha? Ova. Bu model çok öyle. Bu model çok öyle. Bu ne, atkırtıyı durdu gelir? Atkırtıyı. Tayvanlıca. Tayvan'da da sapattı olsa gerek. Oo. Sapattı yani biz boluşunca sapattusunu alıp geldi ağız. Yani bunday karap görsek, Türkçe'nin de jakşı jamanı var da, kaçıtasına karap bölünür. Oşun öyle Tayvan'daki de öyle oşun day. Ha biz bolsa Türkçe'nin de jakşısına, Tayvan'ın da jakşı filtrelerini alıp geldi ağız, sapatı jakşılarını. Yani sebebi biz filtreyi koyduğundan kiyin klientlerge garanti veriyoruz. 15 yıllık servislik tehlike veriyoruz. Biz bunlar koyup, satıp koyup, ketip kalmayız da. Oşul boyunca klientmen 15 yıl biz мына сөзде болуп турабыз да, мына айткандачы. А биз клиенттерге мындай клиенттердин алдында кеңири эме кылышыбыз керек да, барып коюп, эртең клиент нарыз болбош керек. Клиенттин алдында жүзү жарык болуп, уялбай, ошого жакшы сапаттуу фильтрлерди алып келдиңиз азыр. Деги биздин халк мындай таза суунун кадырына жетип атабы? Таза суунун да кадырлай эңсей билип атабы деген. О, азыр фильтрге барган сайын спрос күчөп атат. Спрос жакшы болуп калды, элде түшүнүк болуп калды. Мисалга алсак, мен 3 жыл мурун иште баштаганда биз клиенттердин үйүнө барып, фильтрди текшерип, көрсөтүп, баа суусун текшерип, фильтрди көрсөтүп, информация берип сатат элек. А азыр болсо клиенттер уже информация бар да клиенттерде. Өздөрү эле чалып туруп, мага ушундай фильтр алып кел бер деп, Китай, Тайвань деп, мындай өз эле түшүнүп калды да клиенттер. Телефон чалып эле, келип алып кел, коюп бер дейт. Коюп бер дейт. Мурдагындай мындай биз барып түшүндүрүп отурбайбыз да, уже түшүнүк бар. Ар тараптан уже маалыматтары бар дейт. Маалыматы бар. Мен муну эмне үчүн сурап атам, урматтуу мекендештер? Биз мындан 6 ай мурдабы, 7 ай мурдабы, биздин Оштогу жаңы кеңсебиз ачылган учурда Нурбек Мырзанын ишмердүүлүгү тууралуу, ушул суу фильтрлери тууралуу биринчи серияны тарткан элек, а? Бүгүн экинчи, үчүнчү серияларын тартып атабыз. Нурбек Мырза, биздин жаңы кеңсебизге дал ушундай агынан коюп бердиң эле эле? Ооба, агынан. Биолюкстун суу фильтрлерин турецкий аппаратты коюп берген. Ооба. Азыр İçip cırgı atalız da. Kuruşkan mı şunu alıp orasın? Taza su çorgosuna tutup durup, açıp durup, doldurup cutarsın. Anan
Tifal çayını güzdün içinde nakip bol boya kaldı. Tap taza cıdırgan boyuncadır. Tamam. Burada yeme şu nakip bakıp benimle arlaştırıp bütün örgü gelmez de. Ama traytas. Yeme taza su filtrinin suunu distribütörüne bunda filtrilip tazanap verelim. Bunda faydalanğandan kiyip biz bildik ana kadrına jetip oturabız. O şöyle sizlerge jetkirip koyuldu otağız da urmatı tuğanda. Kelinize, Nurbek Mirza, buna o aparatlarda ayıp verin ki, bunlar da hazır kançadan satıp atarsız, burada kançadan öyle. Bulacaklar maçtayla. Bulacaklar maçtayla. Bu filtre standart bir model. Özünüzler kurgunda atkırt deyip olad. Altı filtreden turat. Altı katmarlı filtrede baytılad. Filtreler kanday kızmat atkırat deyip duran bulsak. Birinci ile gelip su, birinci filtre geçiyor. Birinci filtre geçiyor. Bu birinci filtre grubu açısıyla. Sudağı kum taştığında çok çok neşetlilerde ılaydı karmak olatın aytkanda. Ilay sunu tündür beri. Ha, bu ikinci filtrede aça duran bulsak. Bunun içinde aktif ürünün ugül bulut, bu sudağı or metal yani taksinlerde karmak olat, klorda karmak olat özünü. Ha bu üçüncü filtrede alatran bolsak, üçüncü filtre bu dele aktif ürünün ugül bulut, nal granula türünde bolsa bu presyonlu bulut. Bu bolsa sudağı cağımsız citmenin klorda özünü karmak olat. Cağımsız ciddi çok kul beret suda misal var balırdın ciddi bol kalat koy eskirip alınan su oşol ciddi çok beret. Bu aslında 3 filtre bu grubu yaçıska bol sanalat. Bu 3 filtreden ötkönden kiyin su na aparatın cürögü bolgan membrana açıyor. Membrana bu mekaniski börek sistemasına tarat. Bulacaktan bir şlank menen su kirip durup bulacaktan 2 şlank menen çıkat. Sebebi bir zak su kirip durup bu bizim böreğimiz taza cana kir kılıp bölüp beret koyun. Oşunda ile membranadan taza cana kir kılıp suunu bölüp beret eki zaka. Taza suunu bul, özün baçoguna cinayt. Kir suunu bolsa kanalizasyona çağırsılar. Misal suda bayağı nakip dayt da ozgo. Tuz, klordu, buna, bulardan ötüp etken ılay suunu membrana kanalizasyona çağırsılar. Ekiye bölüp durat. Ekiye bölüp durat. Ekiye bölüp andan ötüp su şol baçok açıyor. Bu baçok boyunca ayta turan bulsak. Öz negizi 8 litre bulat, içinde 2 litre vozluk bulat, anan 6 litre taza su bulat içinde. Daim, bir aşkanda 6 litre taza su 6 litre zapasta su bulat. Bu filtre işte suunu tazlayıp dağın, şu baçok 6 litre zapasta su karmak durat. Kelip simistili açkanda içindeki su çıkıyor dağın. Açkanda biz, misal, yüde bir çelekte su 10 gün, bir cuma çok, yüde çok bol kalsa eskirip kalat koy. Bu filtrenin suusu bolsa eskirbeyt. Baçok içinde su eskirbeyt. Türü öyle de? Ova, bulacaktan simistilde açkandan mına kontrol nasika 5. 6. filtreden ötöd. 5. filtre bol kakao suyu filtrede koyut. Suunu mına cümşartı beret. Bak, legenda suunu içsek cümşartı ötöd koy. Aslında suunu cümşartı beret. Misal kalganda su 3 gün kımılsız tursa strukturasını çoğutu koyut. Su mına paydasız su bol kalta. Oşol paydasız bol kalan suunu bu bizim kakao suyu filtre. Bunda reaksiyat cürgüzüp cümşart veret suunu için. Andan ötüp bu 6. filtre götürt. 6. filtre kalsi, natri, magni, kalli mineralları koşulması suğa mineral koş veret. Andan bizde köpçülük suratıda bu mineral koş verse özünün suunu mineralları ölüp kalabı ödetse. Bu membrana suunu iki bölgünde taza suunu mineralları da baçoko toltırat. Bıra koşulüle uçurda na mineralini filtre dabavka mineral koş veret. Koşumca kıl veret. Şimdi demek 6 filtreden ötüp bana taza su şu filtreye toplamak. Şuna toplamak. Bir alganda 6 litre alabiliriz. Dura mı? 6 litre alabiliriz. Anan bir alganda 6 litre alıp okunduğun gün kaç minütten kiyin daha kayra 6 litre alsa bu? 10-15 minutanın içinde tolat. Kayra toplamak da? Hem 6 litre kaysa vakti alabiliriz? Tifal çayınike üyde alabiliriz. Anan sıkkarı şu bir tamak kılı atkanda tamakla su kuyuş gerek olsa bir 5-6 litre ala koyup kuyak koyuyoruz. Kiyin kalan kaçayın özünden özüne tolpa atılır özüçü. Misal kalacak, simistili da bu. Simistilden suunu açıp bir kuruşka su ala turan bulacak. Bu can Ariston siyaktörle. Bir kuruşka su alganından kiyin motor işleyip dağın. Bir kuruşka suunu orduna tolta koyuyor. Sıraz tolta yiyoruz. Sıraz tolta yiyoruz. Kütüp oturup içine su dönüşün için. Buna özünün şuna çıraylı dizaynında MS bulut, simisitili. Bucaktan taza su çıkart. Yaşı, sonu. Hoşunda ile bu, artında özünün MS bulut. Motorçikleri. Motorçikleri bulut, bu relyesi bulut, adaptörü. Bucakta relyesi bulut. Bunu hemen alparıp, şu su algan yerge şıkafın içine katırıp koyasın, değil mi? Ova. Orada oturup. Ova, tımıçkanın nasıl yapar. Saçtırıp, ulap eri veresin. Ova. Kaça son durat, şu Tayvan'ını koydursan? Bu filtre bağısı, özüne güzel. 35 bin somdan satılıp atat, 35'ten 38 bin somu için. Azır aksiyemeden 30 aparatka
25 000 сомдо баа койдук. 25 000 аппаратка 25 000 сомдо. Оо. А так канчадан? 35 000. 35 000дан 38 000 сомго чейин. Аа. Биз 25 000 сомдон коюп беребиз. Бул 30 аппарат дегенде мына общий количествону эме кылабыз. Бул аппарат, бул аппарат кошуп, оо. Жакшы. А булар боюнча айтып бер. Бул аппарат боюнча айта турган болсок, бул ушул эле аппараттын, ушул эле фильтрдин закрытый түрү. Закрытый дегенде мындай корпусунун ичинде болот да. Ошол эле система, э? Ошол эле система, ооба. Мунун бачогу мына ылдыйында болот. Ичинде, ооба, ичинде турат, э? Ичинде болот. Ошондой эле бул болсо 5 фильтр болот. 5 фильтрден тазаланып өтүп, анан бачого топтоп. Ооба, ошондой эле насосу болот. Бул айырмасы, эми 2 фильтр бирдей эле суу чыгарып берет. Суунун качествосу бирдей эле болот. Айырмасы мисалы клиенттер жанында раковинанын астында мест аз болуп калат, же болсо ошол жерге аристон коюлуп калат, жана кичине аристончу, ошо мест аз болуп калганда ушуну коюп беребиз. Анан кээде клиенттердин үйүндө жаш бала көп болуп калат. Жаш бала көп болгондо мисалы мына тумучканын астына кое турган болсок, жаш балдар келип мына шлангтарын үзүп бериши мүмкүн, ачыпчы. Жаш балдар билбейчи. Ошондой кооптуу болуп калат да, бул болсо коопсуз болот ошо жаш балдар бар үйдө. Жабык да, жаш балдар ача албайт. Коопсуз болот да, туура. Коопсуз болот, ооба. А мунун бачогунда канча литр топтолот? Бул деле 8 литр болот, 6 литр таза суу, 2 литр воздух болот. Бирдей эле экен, э? Бирдей, ооба. Бирдей эле экен. Бирок мунун дизайны ушундай жакшы, коробкасы менен. Ачсаңыз биз жөн эле коробканы коюп койгон сыяктуу мына тумбучканы ачканда. Дизайны мына чакан көрүп турасыздар. Кара түсү, ак түсү, көк түсү. Калаган түсүңүздөрдү алып барып, буйрутма кылсаңыздар алып барып коюп берет. Бул турецкийлер канчадан коюлуп атат азыр? Булардын баасы өзү 40 000 сомдук фильтр, 40 000 сомдук. Биз акция менен 29 000 сомго коюп беребиз. Акция менен 29 000 сом. Ооба. А так 40 000 сом? 40 000 сом. Ооба. 40 000дан өйдө сатылып атат да. Азыр акция мезгилинде койдуруп алышыңдар керек экен да. Ошол акция боюнча айта турган болсок, бул общий фильтрди алганда 30 штук. Ошол 30 биринчи 30 клиентке бизге ушул баада коюп беребиз. Андан кийин бул фильтрдин баасы ошол 40 000 сом болот, а бул фильтрдин баасы 35 000 сом болот. Андан кийин. Ооба. 31-32-ден баштап туруп анан ошол баа бир аз өзүнүн наркына чыгат экен. Ооба. Жакшы. Мунал жерге дагы суу фильтрин койгон экенсиң, э? Ооба, бул жака дагы койгонбуз. Ушул азыр фильтрден чыгып атат. Көрсөк болот. Кандай? Мындай. Бизде мурдагы моделдер, биринчи ушул фильтрлер келет эле. Ушундай кылып эле коюп коёт. Мына көрүп турасыздар, аркасында чакан-чакан шлангалары бар. Ошонун туташтырып коёт. Анан ушу суу чыккан жерге кошумча чакан азыркы дизайндагы крайнигин же болбосо ушу смистерин коюп коёт. Ушул жерден эле сууну ала берсе болот негизи. Бул жерде эми алганга да аябай ыңгайлуу да. Кружка. Мына эмне суу текшере турган? Ооба, сууну текшерет. Азыр так, мына бул фильтрдин суусу. Фильтрдин суусу. Болобу ушунча? Ооба, болот. Так. Азыр экөөнү текшерип көрөбүз да? Ооба. Мына бул крантан чыккан суу. Кадимки фильтрден өткөн эмес. Мына көз менен деле көрсөк болот айырмасын. Мына кичине бозоруп турат. Мына бозоруп турат туугандар. Фильтрдин суусу. Ягынан деле караңыздар, нарагынан деле, үстүнөн деле караңыздар. Бул бир аз бозоруп турат. Бул таптаза боюнча турат. Кана текшерип көрөбү? Эмне мери эле бул? Бул ТДС метр деген прибор. ТДС метр. Ооба. Сууда дагы жана бензинде 80-92-95 кылып бөлөт го, качествосуна карап. Стандарттар болот. Ошондой эле суунун да стандарттар болот. Эгерде сууга мына 0 көрсөтүп турат го, сууга салганда дагы 0 көрсөтө турган болсо, бул өлүк суу болот. Мындай айтканда ал сууну иче турган болсок, биздин организмдеги кальцийлер жууп кетиши мүмкүн да. Бул аккумуляторго куюлган суу, жана дистиллированный суу дейт го, ошондой. Эгерде 1-ден 30га чейин көрсөтө турган болсо, бул мөңгүнүн суусу менен бирдей болот. Анан мен өткөндө Бишкектен келип атып, жана тоошунан чыкканда трубада суу чыгат го, мөңгүнүн суусу. Ошону текшерсем 14-15 көрсөттү да суусу. Азыр анан 30-дан 60га чейин көрсөтө турган болсо, бул шаардагы хлор кошулган суу болот. 60-дан 120га чейин бул ден соолукка кооптуу суу болот да. 120-дан өткөн сууну уже ичишүүгө мүмкүн эмес да. Мүмкүн. Ал ар кандай жугуштуу ооруларды алып келиши мүмкүн. Ошону азыр биринчи кран суусуна салып көрөлү. Так. Кран суусу. Фильтрден өткөн эмес. 195. 195 көрсөтүп атат го бул, э? Ооба. Бул жанагы кызыл чыгып атат го, а? Ооба. А эми буга чейин көрөлүчү. 195 көрсөттү мынау.
Так. Bu filtredin suusuna salsan 9 көрсөтөт. Бул мөңгүнүн суусу менен бирдей болот ошондо. 9 көрсөтүп атат. Э, ошондо канча? Охо, 20 эсе 195. На, бул көрсөттү. Ооба. А бул 9 көрсөттү. Ооба. 20 эсе таза болобу? Оо, ошондой болуп калат. Мына азыр көрсөтүп айтып бердик го, 6 фильтр деп. Ошо 6 фильтрден тазаланып өтүп, уже ушул 9 көрсөтүп атат да. Бирок эми айла жок. Суну ичип атабыз. Ичип атабыз, ооба. Эми бул негизи бизге бул суу берилгенде суунун башында таза суу берилет. Ушундай эле стандартка ылайыктуу суу берилет да. Бул проблема неде болуп атат дей турган болсок, бизде трубада болуп атат. Бизде шаарда трубалар эми союз баганына коюлган, ичи дат басып алган. Туурабы? Ошол дат басып, ошол менен келги чейин суу булганып калып атат да. Ошондой эле сууга хлор кошулуп атат. Сууда туз болуп атат жана накипчи. Бул ошол накипти дагы. Бул эми мисалы оштогу суу мөңгүдө силер айткандай ошо 9% менен мөңгүдөн агып түшүшү мүмкүн. Ондон бери канча жайлоонор алып келет. Аска таштар алып келет. Ал жерде мал кечкен жерлер ян болот. Туурабы? Келип папан суу сактагычында топтолуп анан бир жака тунуп, анан бир жака агып келет. Анан водозаборго келип фильтрлер эмес, хлорлонуп тазаланып анан шаарга кирет да. Бирок ошондой болсо дагы, мына крандан биз ичип аткан суунун көрсөткүчү ушундай чыкты. Айла жок эми, ичип атабыз, шаар эли ичип аткан суу, бирок мүмкүнчүлүк болсо, өзүбүзгө өзүбүз күйсөк, мындай сууну ичели. Туурабы? Ооба, туура. Өзүбүзгө өзүбүз күйсөк, ушундай сууну ичели. Эми мамлекет ар бирибизге суу фильтрин коюп бере албайт. Же болбосо, ошончо канча куб суу кирип аткан жерге чоң фильтрди коюп кое албайт. Ар бирибизге үйүбүзгө өз өзүбүз коюп алышыбыз керек, койдуртуп коюшубуз керек. Ошондо биз таза суу ичебиз. Туурабы? Жакшы. Демек мына суунун көрсөткүчүн көрдүк. Ооба. Мына фильтрден бүгүн эле алмаштырдык. Азыр көрсөтүп берсек болот, кандай болуп толот. Мына камераны көрсөтүп болот. Ооба. Бул ичиндеги фильтр. Наксаз мен. Ооба, мына. Улай агып атат. Ха, ушундай болот. Мына биринчи, экинчи, үчүнчү фильтр, бул болсо мембрана. Мына. Бизде трубадан суу, ооба. Ичинде эмне чыгат? Ичинде улайлар чыгат. А бул эми кыйла убакытта ушундай болду да, туурабы? Ооба, бул декабрь айында коюлган фильтр. Азыр ушундай 9-10 ай болду да. Бул эртең менен мен келип текшергенимде 55-ти көрсөтүп атты да. Мына ТДС метрдечи. Бул фильтрди койгондон кийин эми башында азыр 9 көрсөтүп атат го, фильтр жаңылганда. Бул бара-бара иштеген сайын фильтрлер толот. Болгондо ушундай эле 55-50'ни көрсөтүп калат, көбөйүпчү. А, көбөйгөн. Алмаштырбай койсо, ошол крандын суусунан да өтүп кетет. Мына ылай толуп калсачы. А, алмаштырбай. Ошол үчүн фильтрди убагында алмаштырып туруш керек. Канча убакытта бир алмаштырган жакшы? Мына биринчи 3 фильтрди 6 ай сайын алмаштырып туруш керек. Аны биз өзүбүз барып алмаштырып беребиз. Клиенттерге чалабыз, 6 айдан кийин чалып, үйүнө барып суусун текшеребиз. Эми кээде клиенттер аз иштетип калат да фильтрди, же көп иштетип калат. Ошого карап туруп фильтрлер толгон болсо, 6 ай сайын 3 фильтрди контролдоп текшерип турабыз да. Толгон болсо алмаштырып турабыз. Бул фильтрлерди сатып алат да, алмаштырганда. Биз өзүбүздө болот. Өзүңөрдө болот. Өзүбүздө болот. Суммасы бар да, мынча. Суммасы ооба. Биз клиенттер ушу фильтрге эле төлөйт. Фильтрди ала барасыңар да, ала барып алмаштырып берип коесуң. Ооба. Акчасын айтсаңар, төлөп берип коесуң. Ооба. А биздин кызмат акыбыз бесплатный болот. Ушу фильтрдин эле акчасын төлөп коет клиенттер. Анан мына 5-6 фильтр болсо 1 жылда бир алмашат. А мембрана болсо 3 жылдан 5 жылга чейин иштеп берет. Азыр мына астына 3 фильтрди убагында алмаштыра турган болсок, мембрана көпкө чейин иштеп берет. А астына 3 фильтрди алмаштырбай кое турган болсок, булар ылайга толгондон кийин ылай мына мембрана өтүп кете турган болсо, мембрана да толуп калат да. Ошон үчүн астына 3-өнү убагында алмаштырып тез алмаштырып туруш керек экен. А жакшы. Ушул маалыматтарды берели дедик. Дагы айта турган бир маанилүү жагдайы жокпу? Ошол анан биз азыр ошол экинчи акцияны кылтабыз. Биринчи компаниябыздын акциясына карата биринчи акцияны кылган элек, мына экинчи акция. Бул акцияны кылып атканыбыздын себеби бизде фильтрди мына реклама кылгандан кийин көбүнчө биздин клиенттер айыл жергесинде болот. Каналдын суусун, жердин астынан кудуктан суу ичкендер. Бизде 70-80% клиенттер уже мына айылда да, Баткен, Нокат, Жалал Абаддын айылдардачы. Анан биз жазда реклама кылганбыз да, марттын башындачы. Ошондо барганыбызда көп клиенттер айткан бизге. Биздин эме азыр жана эгин башталып, бизде азыр акча жок депчи. Анан ошол именно ошол айылдагылар үчүн биз
Күзгө акция кылып атабыз. Кышыкчылыктагы акция болгондор. Кышыкчылыктагы. Азыр бирөө жаңгагын сатып атат, бирөө картошкасын сатып атат, бирөө жайлоодон түшкөн букасын сатып атат, э? Бир аз болсо да чөнтөгүңүздөргө акча кирди деп. Эми мына убакыттан пайдаланып бир 30 000 акча кетет экен. Ушул аппараттарды акцияга илешип койдуруп алсаңыздар, анда силерге жеңиш иншаалла. Таза суу ичесиздер, балдардын ден соолугу, үй бүлөдө канча адам болсо, алардын баары силер үчүн аманат болгондор. Ден соолугу. Ден соолукка кам көрөлү. Ден соолук өзүңүзгө керек. Оо, бир Кытайга керек эмес сиздин ден соолугуңуз. Же оо, Европада бир англичанинге керек эмес сиздин ден соолугуңуз. Мага деле сиздин ден соолугуңуз керек эмес. Өзүңүзгө керек ден соолугуңуз. Туурабы? Ооба, туура айтасыз. Ар ким өзүнө күйсүн. Ачык сөз ушул туугандар. Ооба. Анан дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк. Биз клиенттер айтышы мүмкүн да, бизде 29 000 азыр жаныбызда жок эле, же 25 000 жок эле деп. Ошондой клиенттер үчүн бизде рассрочка жолу дагы бар. Бакай банктын Ислам финансылык борбору менен мурабаха келишими менен рассрочка дагы коюп беребиз. А, рассрочка дагы болот абы? Ооба. Рассрочка дагы коюп беребиз. 12 айга чейин бөлүп. Анда банк аркылуу койдурса да болот экен. Мурабаха баягы төлөм системасы менен. Жакшы? Нурбек мырза, ийгилик кылайын. Жакшылыкта көрүшөлү. Тынчылыкта görüşelim. Taza su üstünde görüşelim. Görüşkençe.